саяси кызмат дегенген, же болсо министрлер кабинетинин мүчөлөрүнө квалификациялык талаптарды мыйзам чегинде, конституциялык мыйзам чегинде киргиздик. Бул жерде негизгиси жогорку билим жана негизгиси тажрыйбасы болуш керек дегенге дагы көбүрөөк көңүл бөлүндү. Ошондуктан квалификациялык талапта эгерде талапкер министрлер кабинети мүчөсү болом деген талапкер 10 жылдык жалпы мамлекеттик жана муниципалдык кызматтанын стажы болуш керек. Анын ичинен 5 жылы жетекчи кызматтарда иштеген деген талап бүгүнкүндө көрсөтүлдү. Андан сырткары мына кызыкчылыктардын катышуусу жөнүндө бизде мыйзам бар, же болбосо мындай айтканда конфликт интересов деген. Мына ошол мыйзамга ылайык бүгүн коомчулукта да көп айтылып келет. Мына жөн эле жүрдү эле мындай эле анан министр болуп келгенден кийин чоң кызматка келгенде минтип кетти, байып кетти, тигинтип кетти. Мына ошондуктан биз ушул мыйзамга ылайык ошол кабинет министрлер кабинет мүчөсү болуп министр болуп дайындаларда кызматка кирип атканда бир 3-7 күндүн ичинде министрлер кабинетинин төрагасына ошо декларациясын тапшырып бериш керек. Өзүнүн ошол күнкү болгон кандай мүлкү бар, эмнеси бар, мында тапшырып берүү боюнча да биз атайын жоону киргизип жатабыз. Анан дагы бир өзгөчөлүк болуп атат. Бул жерден бүгүнкү иштеп жаткан мыйзамда дагы көрсөтүлгөн болчу, ошол коммерциялык ишкерлик менен иштесе болбойт. Эгер мыйзамда көрсөтүлгөндөн тышкары деген болчу да, биз муну дагы мыйзамда көрсөтүлгөн нормалардан тышкары дегенди жокко чыгарып атабыз. Себеби ал келип туруп талапкер тандасын, же мамлекеттик кызмат менен иштесин, же болбосо бизнес менен ошо бизнеске кетсин да. Ошондуктан так эле жазып атабыз, ал иштегенге андай акысы жок деп. Ошондой эле мына өзгөчө акыркы мезгилдерде абдан көп актуалдуу болуп келген маселе бул мына шайлоодогу административдик ресурсту колдонуп ошол көпчүлүк кызмат абалда кыянат менен пайдалангандар да болгон. Мына ушуга дагы чектөөнү күчөтөлүк деген сунуш менен киргиздик да, так ошо көрсөтөлүк. Жөн эле агитация кача албайт эмес, так административдик ресурсту колдоно албайт деп ошол норманы дагы, ошол бененедеги норманы биз күчөтүүнү сунуш кылдык депутаттар тарабынан. Анан дагы бир маселе, мына биринчи окууда каралып атканда дагы абдан катуу талкуу болгон болчу коомчулукта. Бул мына министрлерге кылмыш иши, жазык иши козголо турган болсо ага президенттин макулдугу керек деген да норма бар болчу да. Ошондой эле мамлекеттик сыйлыгы бар министрлер кабинетинин мүчөсү ал арест боло албайт, камакка алына албайт деген да нормалар кирилген болчу. Биз азыр мына депутаттар биз сунуш кылдык муну жокко чыгаралык деп. Бирок жаңы бир формулировка норманы кирип жатабыз. Эгерде министрлер кабинетинде кылмыш иши козголо турган болсо ал башкы прокурордун гана чечими менен козголулат деп. Мындайча айтканда жөнөкөй район, областтын, шаардын прокуратураларда кылмыш ишин козгой албайт. Бул дагы бир чоң мындай бир жакшы ал министрлерге коргоо болуп эсептелет. Ал эми президенттин макулдугу менен анан жана мамлекеттик сыйлыгы бар деген норманы такыр жокко чыгарууну сунуш бердик. Муну да комитетте жактырды кесиптештерибиз. Анан мына дагы бир жеринде жазылып калган министрлер кабинетинин ишин президент аныктаган мамлекеттик орган ишке ашырат депчи. Биз бул жерден так эле көрсөтүп коелук дедик. Жарыя болгон ошол өкмөттүн аппараты да өзүнчө болбой, президенттик администрация да өзүнчө болбой, бир эле бирдиктүү ошол аппарат жумуш алып барса деп. Ошондуктан министрлер кабинетинин же болбосо мамлекеттик аткаруу бийлигинин ишин президенттик администрация ишке ашырат, ишин алып барат деген дагы норманы биз так мыйзамга жазып коюуну сунуш кылдык. Ошондой эле мына министрлер кабинетинин мындай жоопкерчиликтерин дагы күчөттүк. Бул жерден ар бир ошол министрлер кабинетинин орун басарларынын да жоопкерчилигин күчөттүк. Ошол норманы да сунуш кылып жатабыз. Ошондой эле мына биздин конституциябызга ылайык келтирдик. Өкмөт иш алып баргандыгы үчүн эмес, өкмөт республикалык бюджетти аткаргандыгы үчүн жогорку кеңештин астында отчет берет. Жогорку кеңеш аны канааттандыраарлык эмес деп табууга дагы акысы бар деп туруп, конституциядагы норманы так ушул жерге биз сунуш бердик да. Ошол эле мезгилде эгерде алардын канааттандыраарлык эмес болуп калса анын президент жоопкерчилигин карай алат деген да сунушту, конституциялык норманы биз бул жерге кирдик. Ошондой эле мына отчет бергенде дагы 15 мартка чейин деген мөөнөт жазылып калган болчу. Бизде 15 мартка чейин статистикалык маалыматтар так цифралар дагы кээ бирлердин жетишпей калышы мүмкүн. Ошондуктан 1 майга чейин отчетун берилет деп мөөнөтүн дагы узартууну биз сунуш бердик комитетте. Комитетте жактырылды бул сунуш дагы.
Анан дагы моо бюрократиялык нормаларды да кыскартуу максатында бүгүн негизинен өкмөткө элдин болгон, коомчулуктун болгон сын пикиримди да айтылып атат. Өкмөт абдан да бир чечим кабыл үчүн абдан көп убакыт талап кылынып атат. Абдан кашаң иштеп атат. Кээ бир чечимдерди 6 айлап, 1 жылдап кабыл алып жүргөндө болуп атат деген аябай көп мындай сын пикирлер айтылып келгенде биз ушуну дагы мына депутаттар сунуш кылып атабыз. Өкмөттүн кабыл алуу чечимин жөнөкөйлөтүү боюнча норманы конституциялык мыйзамда жазып коёлу деп. Биринчиден кээ бир ошондой эле мыйзамдар болуп калып атат. Улуттук кызыкчылыкты таасир эткен, мамлекеттик кызыкчылыкка таасир эткен чечимдер дагы өкмөттүкү жанагы жөн эле опростун путёмунда кабыл алынып калган мезгилде болуп атат да. Биз конституциялык мыйзамда сунуш кылып атабыз, так жазалык улуттук маанидеги, стратегиялык маанидеги, мамлекеттин кызыкчылыгына таасир эткен чечимдер сөзсүз түрдө өкмөт коллегиалдуу орган болгондон кийин өкмөттүн жыйынында каралыш керек. Анан кийин гана чечим кабыл алыныш керек деп. Ошондой эле тармактык маселелер боюнча мисалы үчүн айыл чарба министринин тармактык бир маселесинин өкмөттүн чечими керек боло турган болсо, кайра 50 же 40 мамлекеттик орган менен макулдашпай эле ошол эң милдеттүү түрдөгү деген ошол эле мисалы үчүн экономика, каржы министрлиги, юстиция министрлиги, тышкы иштер министрлиги болсун мисалы үчүн, ички иштер министрлиги болсун, анан өкмөттүн министрлер кабинетинин башчысы, орун басарлары менен гана чечим кабыл алынса милдеттүү түрдө макулдаштырып, анан кызыктар органдарынын гана макулдугу менен чечим кабыл алынат деп жөнөкөйлөтүүнү сунуш кылып жатабыз да бул жерден дагычы. Мыйзам долбоорунда көрсөтүлүп калган расмий түрдө президент тарабынан, министрлер кабинети тарабынан демилгеленген мыйзам долбоорун министрлер комитеттердин төрагалары, башка аткаруу бийлигинин органдарынын жетекчилери да ошондой эле көз карандысыз эксперттер дагы коргой алат жогорку кеңеште деген да норма кийилип калган да биринчи окууда. Биз ошондо сунуш кылдык, көз карандысыз эксперт деген ким? Ал кызмат абалындагы адам эмес, кызмат иштеген адам эмес. Ошондуктан ал кандай жооп бере алат эгерде мыйзамды коргосо деген негиздеме менен биз ошону алып салуунун дагы сунуш кылдык.